Кыргызстандыктардын сүймөнчүлүгүнө айланган Subaru Outback жарым жол тандабасы кимге кызык болсо, 2019 жылы Америка Кошмо Штаттары тарабынан чыгарылган, кыймылдаткычынын көлөмү 2,5, унаа бензин менен жүрөт, төрт дөңгөлөк аракетте. Бажы төлөмдөрү төлөнгөн, каттоосу Кыргызстандарында, дөңгөлөктөрү жайкы, кошумча белекке кышкы дөңгөлөктөрүн кошуп берет. Кимиңиздерге жарым жол тандабас, сууга чөкпөгөн Subaru Outback, кыргызстандыктардын сүймөнчүлүгүнө айланган жарым жол тандабасы кимге кызык болсо, унаанын иштерин көрсөтөбүз. Сокур аянтчасы да каралган, өткөрмө кутучасы өзү которот, сыналгысы, арткы көзөмөлү мыкты көрсөтөт. Кимге кызык болсо, чатырында дагы айнеги дагы бар экен, ай сайты дагы бар, баардык баскычтары тең иштейт. Топтому премиум плюс деп коет. ВИН сандарын көрсөтө кетейин, кимге кызык болсо, терип текшерип дагы көрсөңүздөр болот. Электрондуу түрдө алдыга, артка жылдырса болот. Баардык баскычтары тең иштейт, иштери таза, абалы жакшы абалда, устага көрсөтүштүн деле кажети жок. Коопсуздук башчыкчаларынан бир гана ушул жери эле атылган, калган баардык башчыкчалары ордунда экен. Кимге кызык болсо, 13 200 АКШ доллары, соодалашуу жолдору сөзсүз болот. Мына, Борбор калаада. Байланыш сандарын баяндама жазып коебуз, кимге кызык болсо, чала бериңиздер.